Салам алейкум, достор! Мен Шерзод Эргашев, Ататүрк Ала Тоо университетинен, биринчи курс, менеджмент бөлүмү. Бүгүн мен силерге түшүндүрүп бере турган тема — теңдештик закону. Өзүңөр көрүп тургандай эле, бул жерде үч маселе бар. Биринчи маселени азыр биз чыгарып көрөлү. Бул ар түрдүү методика аркылуу чыгат. Биринчи маселеде, мынакей, өзүңөр көргөндөй, 3х кошулган 4y барабар 10 жана терс 5х кошулган 2y барабар терс 8. Биз муну чыгаруу үчүн бул 2y'ти 4y'ге айландырышыбыз керек. Ал үчүн биз экини бүт баардык терс 5х жана 2y жана терс 8ге бүт баарына көбөйтүшүп чыгышыбыз керек. Мынакей, үстүн ошол боюнча эле көчүрүп жазып алабыз: 3х кошулган 4y барабар 10. Бул жерде болсо экиге көбөйтөбүз, терс 5х барабар терс 10х жана кошулган 4y барабар терс 16. Мынакей, үчүнчүсү болсо 3х, кашаа ичинде 3х кошулган 4y кемитилген терс 10х кошулган 4y, кашаа жабып, барабар 10 кемитилген терс 16. Буну кашадан чыгарабыз: 3х кошулган 4y кошулган 10х терс 4y барабар 10 кошулган 16. Биз бул жерде деген 13х могулун эле алабыз, 4y'терди албай турабыз азырынча, себеби деген булар кыскарып кетет. Мынакей, 4y'тер кыскарып кетет. 3х кошулган 10х барабар 13х барабар 26. Х барабар 26 бөлүнгөн 13. Жалпы х барабар 2 болот. Биз бул жерде эми xти текшерүү үчүн жана 4y'ти табыш үчүн мындай кылабыз: 3 көбөйтүлгөн 2 кошулган 4y барабар 10. Бул жерде 6 кошулган 4y барабар 10. Бул жерде муну төрт, алтыны бул жак, оң жак бетине алып өтөбүз. Оң жак бетке алып өткөндө бул терс сан болуп өтөт. 4y барабар 10 кемитилген 6, 4y барабар 4. Y барабар 4 бөлүнгөн 4y барабар 1. Мынакей, координаталары: x барабар 2, y барабар 1. Экинчи маселе болсо, бул бир методика аркылуу чыгарсак болот, орусча айтканда, подстановки, методика подстановки. Экинчи маселени көрөлү, чыгарып көрөлү. Бул жерде 7х кошулган 3y барабар 13, терс х кошулган 3y барабар 5. Бул жерде болсо терс х барабар 5 кемитилген 3y, х барабар терс 5 кошулган 3y. Бул жерде жети көбөйтөбүз, каша ичинде терс 5 кошулган 3y, кашаны жабабыз, кошуу 3y барабар 13. Жетини кашанын ичинде ар бир көбөйтүүчүгө көбөйтүп чыгабыз. Бул жерде жетини бешке көбөйтсөк, терс 35 кошулган 21y кошулган 3y барабар 13. Бул жерде жалпы буга кошсок, 24y. А терс 35ти биз оң жак бетине алып өтөбүз. Оң жак бетке алып өткөндө, албетте, бул оң сан менен өтөт, оң белги менен өтөт. 24y барабар 48. Y барабар 48 бөлүнгөн 24. Биз y'ти таптык, y барабар 2. Бул жерде болсо терс 5 кошулган 3 көбөйтүү 2 барабар терс 5 кошулган 6 барабар 1 болот. X барабар 1ге. Координаталары: x барабар 1ге, y барабар 2ге. Биздин акыркы жана үчүнчү методикабыз — методика сложения, орусчасын айтканда. 5х кошулган 2y барабар 1 маселебиз, 15х кошулган 3y барабар 3 болот. Мынакей, көрүп тургандай эле, буну үчкө көбөйтөбүз бүт баарын. Үстүңкүсүн үчкө көбөйткөндө деген бул жерде терс 15х кемитилген 6y барабар терс 3 болот. Астыңкысы ошол бойдон эле калат. Мынакей, минус терс 3y барабар 0, 5х кошулган 2y барабар 1ге. Биз бул жерде y барабар 0 болот, а бул жакта болсо 5х барабар 1 болот. X барабар 1 бөлүнгөн 5, y барабар 0. Мынакей, өзүңөр көрүп тургандай, бул жерде x барабар координаталары 1 бөлүнгөн 5, y барабар 0. Силерге чоң рахмат. Математиканы окугула, математиканы сүйгүлө.